Мамлекеттик тил жана тил саясаты боюнча улуттук комиссия кыргыз тилинин статусун бекемдөө максатында иш чараларын улантууда. Бул жолку жолугушуу айыл чарба министрлигинде болду. Айыл чарба министрлигинде иш кагаздарын мамлекеттик тилде жүргүзүү көзгөчө басым жасалууда. Деген менен расмий тилде тейилген иш кагаздардан арылууга толук мүмкүн боло элек. Мындай көрүнүш мамлекеттик тил боюнча улуттук комиссиясынын башка министрликтеги жыйындарында да белгилүү болгон. Биздин иш чара бул өзүнчө эле бир салттуу иш чара болуп атат. Анткени биз мына акыркы жылы 23-жылы 22-нчи жылдын жарымында иш кагаздары расмий иш кагаздар баардык министрликтерде ведомстволордо кандай абалда ошондон баштатабыз. Анткени эгерде ушул иш кагаздарды мамлекет тилде түзө билбесек, түзө албасак анда проблема кандай болуп аткандыгын баарыбыз эле түшүнөбүз. Тилекке каршы көпчүлүк министрликтер, көпчүлүк ведомстволор ушул абдан маанилүү нерсеге көңүл бура келишкен да. Ошон үчүн 34 жыл мурун кабылданган мамлекет тил жөнүндө мыйзамыбыздагы аксап өзүн толук кандуу аткара албай келген. Мына бүгүн кезек айыл чарба министрлигине келди. Эми мамлекеттик тил жөнүндө мыйзам кабыл алынса, ар бир мамлекеттик кызматкерден кыргыз тилди милдеттүү түрдө билүүсү, ал эми мекеме ишканалардан сөзсүз түрдө иш кагаздарын кыргыз тилде алып баруусу талап кылынат. Акырындык менен ушу 25-нчи жылга чейин айыл чарба министрлигинин иш кагаздарынын дээрлик бардыгы ушу кыргыз тилинде, мамлекет тилинде жүргүзүлчү деген максатта биз иш чара планды ойлоп иштеп чыкканбыз. Анда баардыгы камтылган. Биздин министрликтин кызматкерлери көбүнчө жаш адистер да. Ошондуктан биз аларга окуу семинарларды уюштуруп атабыз. Ага бизге жардам берчү, мисалы эми президентке караштуу академиялыктан тренерлер чакырып, алар келип бизге кыргыз тестке даярдык көрүп атат. Ошондой эле ошол көпчүлүк жаштарды үгүттөп, кыргыз тестке дагы даярдык иштери жүрүп, азыр топтолуп ушуну берсек деген оюбуз бар. Мамлекеттик тилдин колдонулушуна эмне тоскоол деген изилдөөдө жарандардын кайдыгерлиги биринчи орунда болсо, мекеме ишканалардын жетекчилери жана кызматкерлердин жоопкерчиликсиз мамлеси андан кийинки орчундуу себептердин катарын көрсөткөн. Демек, тил кадырын көтөрүү мамлекеттик тил саясатын өнүктүрүү үчүн тийиштүү жетекчилер менен катар жалпы коом көмөктөш болууга тийиш. Белгилей кетсек, мамлекеттик тилдин абалы боюнча ушундай эле жыйын эртең энергетика министрлигинде өткөрүлөт. Нурзада Тыналы кызы, Эсенбек Үсенов, СТВ.